Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Сиздер менен Ош шаарына кире бериштеги курулуп аткан асма көпүрө, мост курулуп аткандыгы проектиде ушундай болот экен, достор. Сонун азыр биз сиздерге курулуп аткандагы чагын көргөзөбүз, кайсыл тараптан кандай болот. Мына ушул жагынан, областной больницадан келгенде, шаарга кирип келатканда, ушул жерден башталып, ушул жактан мосттун асты менен шаарга кирип кетебиз, Макаренко көчөсүнө чыгабыз. Мосттун астынан кирип туруп, Макаренкога чыгабыз. Жол жүргүнчүлөр үчүн дагы шарттар түзүлүп, кеңейтилип, кызыл сызыкка чыгып кеткендерди дагы алууда. Мосттун алдындагы, Аскар Шакиров көчөсүнүн алдындагы, привокзальныйдагы май куюучу жайларды дагы алууда. Бул Аскар Шакиров көчөсү. Азыр Аскар Шакировдон келип туруп, привокзальныйга өткөн мосттун үстүн дагы көрсөтөбүз. Ушул жерде круговой болот экен, жанагы сүрөттө көрүнгөндөй. Круговойдон тегеренип, привокзальныйга, Аскар Шакиров көчөсүнө өтүп кетет экенбиз, достор. Кудай буюрса, баардыгы жакшы, өнүгүү жолундабыз, туугандар. Жол куруучулар дагы ушу тынымсыз иштөөдө, максимум болуп иштеп атабыз деп. Жакшы, кудай буюрса, бүтүп калса, элибизге, шаарыбызга шарт болуп, жакшы болуп калат, кудай буюрса. Мына пешеходный переходдун жол жүргүнчүлөр үчүн караңыздарчы, кеңдигине, беймалал жүргөнгө дагы шарт түзүлүптүр. Макаренко тараптан көрүнгөн жагы, көрдүңүздөр, мосттон чыгып эле келип Макаренкога кетебиз. Көрдүңүздөр, Макаренкога чыгабыз. Жакшы, туугандар. Сонун жол, кең жол болуп, кудай буюрса, жакшылыктарда, ушу жолдордо жакшылык күндөр болсун. Мына кызыл сызыкка чыккан мекемелер дагы бузулуп, жолго мешать берген мекемелер да бузулууда. Жакшы иш жүрүүдө, кызуу иш жүрүүдө. Бул жерде кандайдыр бир дагы бир мекеме курулат окшойт. Банкпы,